Аалам алпы, залкар жазуучу Чыңгыз Айтматовдун жаркын элесине. Каармандар кайрат айтышат. Өзүңдү жоктоп, өкүткө башым кабылып, өңгүрөп турсам, жан дүйнөм өрткө жагылып, көкүрөк тепкен ыйыңды тый деп артымдан көпчүлүк мага кайратын айтты жабылып. Буулуккан түрүм, сүйлөөгө тилим жарабай, бурбай да көңүл, аларды койдум карабай. Далыма камчы тийгенде гана үңүлсөм, гүл сарат минип алдыда турат Танабай. Токтоткум келип тилинген жүрөк канашын, таң кала кеттим, тобо эле түшүп карашым. Тигине көрдүм бугуну сылап сүйүнгөн, тааныдым жазбай Момун чал менен баласын. Армандан чыгып, ачыла түшүп кабагым, артымдан келген элдерди дагы карадым. Ал өрүм чачы сеңсе эле улам желге учуп, Алтынай жүрөт унутуп мында сабагын. Чынардай болуп сен өссөң, неге жаңылам, чырпыгым, сени артык да көрөм жанымдан деп айтып, бирдей эркелеп турган балага мээримдүү тиктейт Толгонай менен Алиман. Кызганыч деген сезимди такыр жат кылып, кыйбаган таза жүрөктөрү менен жактырып, бир кадам жылбай биринен бири бактылуу Данияр менен Жамиля жүрөт каткырып. Эни жок экен жайылган кенен кулачың, эскирбей тура артыңда калган мурасың. Жаңы эле көрүп, жарыла маңдай сүйүндүм, колтуктап жүрөт Мырзагүл султан Муратын. Алаамат күндө коргобой качса эл жерин, ачылат жүзү бет капчан эркек пенденин. Аядым бекен, сөз чыкпай тилден, тим болдум абалын көрүп Ысмайыл менен Сейденин. Азаптуу күндөй ачылбай абдан бүркөлдүң, атабыз тирүү, анчалык неге түйшөлдүң? Дилиңден сен да мээнетти кылгын элиңе дегенин уктум биринчи мугалим Дүйшөндүн. Көңүлүм толуп, мен эми болом эл менен, а бирок баарын башташым керек эмнеден деп суроо салсам, өткөндү сыйла дешти да, аңгыча баары коштошуп кетти мен менен. Ыраазы болуп эл үчүн кылган ишиңден, ой калчап жатып ойгонуп кеттим түшүмдөн. Өзүң жан берген каармандар сүйлөп жатканда, өлбөптүр Чыңгыз, өлбөптүр дедим ичимден.